Бұл жұманың башында президент Сооронбай Жээнбековтің Сауд Аравиясына расми визитінің алқағында бір қатар мемлекеттік документтерге қол қойылды. Анан соң кеңірі жана Чакан құрамда сөйлешулер өтіп, екі тараптуу кызматташуунун актуалдуу маселелери талкууланды. Ошондой эле президент Сауд Аравиясында жашаган мекендештер менен жолугушту. Анда чет өлкөдө жашаган кыргызстандыктар менен жолугушууга ар дайым кубанычта экендигин билдирди. Сооронбай Жээнбеков 20 декабрда Орусияда өткөн жогорку Евразиялык экономикалык кеңешинин кезектеги жыйынына да катышып, маанилүү мамлекеттик келишимдерге кол коюлду. Москвада мигранттарды тонап жүргөн кыргызстандык топ кармалды. Алар өз жердештерин попузалап, акча талап кылып жүрүшкөндүгү аныкталды. Тергөө иштери уланып жатат. 18 декабрда Баткендин Көкташ айылында кыргыз-тажик чек арасында чыккан чырдан кыргыз тараптан жалпы 6 адам жаракат алды. Абалды жөнгө салуу үчүн тийиштүү кызмат жеринен иш алып барып, эки тараптын сүйлөшүүлөрүнөн кийин кыргыз-тажик чек арасындагы тосмолор алынды. Жуманын аягында Ош шаарындагы эң ири курулуштардын катарына кирген Аскар Шакиров көчөсү оңдоп түзөтөн өтүп пайдаланууга берилди. Анда Ош шаарынын мэри Талайбек Сарбашев жол оңдоо жумуштары кийинки жылдары да улана тургандыгын билдирди. Ал эми өкмөт башчысы Мухаммед Калай Абылгазиев акыркы күндөрү Ош шаарынын жолдорун толук оңдоого ири суммадагы каражат бөлүнөрүн кабарлады. Саламатсызбы, бул апта берүүсү, студияда Адыл Акжолулу. Ош шаарындагы жолдорду оңдоп жана курууга республикалык бюджеттен каражат бөлүнөт. Бул тууралуу өкмөт башчы Мухаммед Калай Абылгазиев Ош шаарында оңдоп түзөөдөн өткөрүлгөн Аскар Шакиров көчөсүнүн ачылыш аземинде билдирди. Анын айтымында жолдор бул экономиканын көзгүсү. Алардын абалына жараша калктын жашоо деңгээлине баа берилет. Аскар Шакиров көчөсүнүн курулушу ошол жылдын май айында башталып, ноябрь айынын аягында бүткөрүлдү. Көчөнүн жалпы узундугу 2,4 чакырымды түзөт. Унаалар үчүн 4 тилке курулган. В 2019 жылы Ош шаарындагы эң ири жолдун курулушу бүтүп пайдаланууга берилди. Каладагы Монуев көчөсү менен кесилешкен Аскар Шакиров көчөсүн Нурматов көчөсүнүн кесилишине чейинки аралыктагы бөлүгү толук оңдолуп бүттү. Бүгүн жолдун ачылуу аземине алгач жергиликтүү тургундар топтолуп, концерттик программа коюлду. Жолдун ачылышына аябай кубанычтабыз. Өзүңүздөр билесиздер, баштагы мурдагы жолдун акыбалы өтө начар эле, тар эле. Мына азыр Аллага шүгүр, мына шаардын мэринин инициативасы менен мына 6 айдан бери бул жол бүтүп, мына бүгүн ачылуу аземин кылып отурабыз. Жолду салган мэрибизге, ушул жердин эми адамдарына, бүт баардыгына чоңдон чоң рахмат. Мына ошубуз өнүгүү жолунда. Мына мэр келгенден бери ушул ошубузду өнүгүү жолуна баардыгы ошто кандай десек экен, сонун болуп өзгөрүүлөр болуп жатат. Өнүгүп, өсүгүп турса биз дагы кубанабыз да. Биздин мэриябызга, шаардын акимдерлиге чоң рахмат айтабыз. Бул жол Ош шаарындагы унаттыгынын жоюу максатында курулган. Узундугу 2,5 километр болгон Шакиров көчөсүн оңдоо июнь айында башталган. Көчөнүн туурасы 20 метрди түзөт. Анын ичинен 12 метри автоунаалар жүрүүгө ылайыкталса 70 сантиметрден эки тарабына лоток орногон. Ага улай 2 метр 25 сантиметрден жолдун эки тарабына тротуар орнотулуп, анын эки четине 1 метрден жерди көрктөндүрүүгө бөлүндү. Бул өзү жолдун мөөнөтү 1 жыл болчу, 11 ай болчу. Биз ошону мына 5-6 айда толугу менен бүтүрүп атабыз. Анткени жолдун суроо көп болуп атат. Эмне үчүн бул жолду салдыңар деген да, кеңейттиңер деген. Бул негизги бул максат Талайбек Насырбекович келгенде эле айткан, архитектура менен жолдор башкармалыгына тапшырма берген. Аскар Шакиров көчөсүнүн ачылышына өкмөт башчы Мухаммед Калай Абылгазиев, Ош шаарынын мэри Талайбек Сарбашев, шаардык кеңештин төрагасы, легендарлуу парламенттин депутаттары жана шаар тургундары катышты. Өкмөт башчы аксакалдар менен жолдун ачылышын расмий кесип, жол бул экономиканын көзгүсү, алардын абалына жараша калктын жашоо деңгээлине баа берилет деп билдирди. Бул эми өмүр өзү жол менен уланат дейт. Бүгүн абдан жакшы жүрүлгө. Ошон үчүн мен да катышып атканыма абдан кубанычтамын. Сөзүмдүн башында ушул иш сапарга келердеми сөзсүз түрдө ушул Сооронбай Шарипович менен макулдашабыз, акылдашабыз.
Кандай иш-чаралар болот, муну да пландашабыз. Азыр эми Ош шаары жана Ош областына, андан кийин Жалал-Абад областына менин 2 күндүк иш сапарым. Ошо келатканда кандай иш-чаралар болот, баарын акылдаштык. Ал кишинин мен ушул жакшы жөрөлгө менен, жакшы иш-чаралар менен катышып атканга, биринчиден ошол урматтуу президентибиз, мамлекеттин башчысынын атынан сиздерге ысык салам жолдойм. Соңку жылдары Кыргызстанда жана Ош шаарында бир топ жакшы жумуштар аткарылгандыгын кошумчалаган Ош шаарынын мэри Талайбек Сарбашев жаңы жылдан кейин кала аймагындагы жолдор оңдолорун айтты. Калган шаарыбызда мына 513 километр жолубуз бар, ошонун 80% мындай оңдой турган жолдор да. Ушундан башталып, Кудай буйруса, мына мамлекет башчыбыз да, президентибиз дагы, өкмөт башчыбыз да, Кудай буйруса, Ош шаарына дагы аракеттер болуп атат, ушу гранттык акчаны бөлүп бергенге. Ошолор да келип, элибизге насип кылып. Шаарыбызда да мына пландаштырып атабыз, 55-60 көчөнү асфальттайбыз деп, ички жолдорду. Ошол да болуп калсын. Анан жаңы жыл келе атат, жаңы жылыңыздар менен дагы куттуктайбыз, жакшылыктын жылдары болсун. Мухаммед Калы Дүшөкевичке да чоң ыраазычылык, мына президентибизден Өкмөт башчыбыздын туура жүргүзгөн саясатынын негизинде мына жергиликтүү бюджеттерге бир топ акчалар түшө баштады. Иш-чаранын жүрүшүндө өкмөт башчы Ош шаарынын жолдорун оңдоо үчүн 100 миллион доллар бөлүнөрүн айтты. Бул каражат республикалык бюджеттен каралат. Жол оңдоого жергиликтүү бюджеттен да акча бөлүнөт. Эми шаардагы оңдоого муктаж болгон жолдордун баары оңдолору пландалууда. Биз азыр 100 миллион доллар Ош шаарынын жолуна жумшайлы деп атабыз. Аны мен ойлойм 100 миллион долларга жанагы Талайбек Насырбекович айтып аткан 500 канча километр жолдун баарын бүтүрөбүз. Ушундай жол Ошто 100 миллион доллар жетет деп атабыз. Жакында келет адам. Рахмат. Анан баардыгыбыз Кудайдан тилейли, ушул акча келип калсын, да? Жакшы болсун. Рахмат. Чоң ыраазычылык билдиребиз. Шакиров көчөсүн оңдоо долбоорунун жалпы сметалык баасы 120 миллион сомду түзгөн. Утуп алган Тасико компаниясы 69 миллион сомго бүтүрдү. Бул баардык тиешелүү инфраструктурасы менен курулган. Эки тарабы тротуар, арыктар жана жарыктандыруу системасы орнотулган. Коомдук унаа-токтоочу жайлары да бар. Өлкө аймактары менен кубаттуу, заманбап билим алуу адамдардын жашоо шартын жакшыртууга жана туруктуу өнүгүүнү камсыз кылууга негиз түзөт. Араван районунда 225 орунду жаңы заманбап мектеп пайдаланууга берилди. Ошондой эле жеке ишкер тарабынан 65 миллион сом инвестиция тартылып, 5 гектар жердеги күнөсканадан алгачкы түшүмү алынды. Мамлекет жеке ишкерлерге болгон мүмкүнчүлүктөрдү түзүп берүүдө. Премьер-министр Мухаммед Калый Абылгазиев Ош облусунда болгон жумуш сапарынын алкагында Араван районундагы бир катар социалдык объектилердин иши менен таанышып чыкты. Кененирээк кийинки тасмада баяндалат. Араван районунун Тепе Коргон айыл өкмөтүнүн Кесов айылындагы Момунжан Умаров атындагы орто мектеп 1933 жылы ашар жолу менен курулган. Жыл өткөн сайын мектептин эскилиги жетип, жараксыз абалга кептелип, окуучуларга кооптуу абалды жараткан. Жаңы мектептин пайдубалы 2014 жылы башталып, сметалык баасы 36 миллион сомду түзгөн. Курулуш иши 5 жылда бүткөрүлүп, бүгүн анын расмий ачылышына өкмөт башчы жана жергиликтүү бийлик өкүлдөрү катышты. Билим уясы 2 кабаттан туруп 225 орунду заманбап жаңы мектептер менен жабдылган. Өкмөт башчы жаңы ачылган билим уясына компьютердик жабдууларды тапшырды. Адамдын саламаттыгын сактоо, ага билим берүү жана тарбиялоо мамлекеттик саясаттын башкы артыкчылыгы экендигин премьер-министр баса белгиледи. Мектепти салып койгондон кийин эгерде мугалимдерибиз өзлөрү жакшы билим бербесе, заңгарага мектепти салабыз, ичиндеги мазмуну жок болот. Жакшы билим бербесе, балдарыбыз билимсиз чыкса, анда бул мектептин ачылышы дагы, бул мектептин мааниси дагы жок келсе болот да. Ошон үчүн мен эжелерге, агайларыбызга кайрылып кетерлим. Аянбай мугалимдер дайым даярданып келип, ушу балдарыбызга билим беришиңер керек. Аталган мектепте учурда 380 окуучу билим алып, 25 мугалим эмгектенет. Бул убакка чейин эскилиги жеткен мектепте өспүрүмдөр 2 нөмөт менен окуп келген. Акыркы жылдары билим берүү тармагына өзгөчө көңүл бурулуп, өлкө боюнча 133 мектеп жана 29 балабакчада курулуш иштери жүрүп жатат. 40 сантиметр артка кетип калыптыр да. Ошондойкенден детстроодон кийин жарылып кеткендиктен мен эми президентке жаздым да. Шарт бар, компьютерлер дагы бар, интерактив доска бар. Жаңы стулдар келди. Буфетимиз абдан жакшы. Өмүрбек Бакиров Өмүрбекович ката жардам берди.
андан кийген депутаттарыбыз. Ишкерлер мамлекеттин негизги күчү болуп келүүдө. Аталган райондун интернационал айылында жеке ишкер тарабынан 5 гектар жерге күнөс кана курулуп, 150-дөн ашуун айылдык тургундар жумуш менен камсыз болгон. Жеке ишкер май айында күнөс кананын курулушун баштап, ага 65 миллион сом инвестиция салган. Күнөс кананын алгачкы түшүмү жыйналып, ишкер нөкө чыгууда. Ишкердин ийгилиги менен өкмөт башчы таанышты. Жакшы, мындай инвестиция боюнча караган келиш керек экенде мен просто күтпөдүм эле буну. Жаман тез бүттү же. Өзім түшінбей қалды. Жаман. Кімден болады? Бұл акимнен. Бұл аким айлық өкмөт, айлық кеш депутаттары, даже бірге шығып мен жерімді алып келіп, бекер бірін елді іштетіп. Шыншалық рахмат бірақ. Акимдер жақсы істеп отырды. Енді маңайы да жақсы. Ел жақсы. Мында болады да, біз мына мысалы үшін өкметке сілер қолдап, үміт отқандар айлық өкметке шейін келеді. Сол тәсір. Анан жаңы келсек, жаңы алмасақ, аким келсе, таңшылықты кетіп қалса, ал келіп алып, жаңысы келіп алып. Айыл өкмөткө жаңын айтса, жаңы айыл өкмөттүн элге башкан айтса, ошону баш аламан болот. 3 күндө 1 гектардан 5 тонна түшүм жыйналат. Алдыдагы жылдары Евразия өлкөлөрүнүн рыногуна чыгуу мерчемделүүдө. Ошондой эле 2020 жылы ишкер 12 гектар жерди иштетип, миңге чукул жумуш ордун түзүүгө аракеттенип жатат. Жеке ишкердин айтымында мамлекет элеттеги бизнеске өзгөчө көңүл буруп, ар тараптан колдоо көрсөтүүдө. Анан Кудайга шүгүр бадырыбыз пишип, бүгүн Оштун Бишкектин базарындарында сатылып атат. Азыр көрүңүздөр, бүгүн помидор көчөттөрүн отургуздук. Бул өзүбүздүн базарларга апрель айына чыгат. Биздин мамлекетибизге дагы чоң рахмат, жакшы колдоолор болуп атат. Жерди убагында бөлүп берди. Монтип премьер-министрибиз келип, өзүнүн каалоолорун айтып көчөттү отургузуп кетти. Бүгүнкү күндө өкмөт бизнести өнүктүрүү үчүн зарыл шарттарды түзүп жатат. Айта кетсек, элеттик долбоорлорго жана субъектилерге инвестициялардын агымын тартуу максатында жаңы түзүлгөн ишканалар 5 жылдан 10 жылга чейин салык төлөөдөн бошотулган. Ошондой эле ата мекендик продукцияларды экспорттоого тийиштүү шарттарды карап, региондордо логистикалык борборлор иштеп жатат. Булардын баары ата мекендик продукцияларды чет өлкөгө экспорттоо үчүн каралган. Биздин өзүбүздүн органикалык жер семирткичтер болду. Бул малдын кыгы, койдун кыгы дегенде ошол органикалык жер семирткичтер берип жатат. Ошондой эле Голландиянын, Турциянын алдыңкы фирмаларынын биологиялык дары дармектерин колдонуп жатабыз. Кудай шүгүр, аябай качествосу жакшы болду. Лабораториялардан да аныктап чыкты. Айта кетсек, цвет боюнча цвет өчүрүүлөр болбоду, өчүрүүлөр, текшерүүлөр болбоду. Мындай келип кимдер иштеп атат дегенде чыгып, аябай жакшы мүмкүнчүлүк түзүп берди. Ошого байланыштуу тез бүтүрдүк да теплицаны. Аймактарды өнүктүрүү жылынын алкагында элеттиктердин турмушу бир кыйла жакшырган. Ошондой эле социалдык объектилердин региондорго курулушунун саны өстү. Өлкө калкынын 65%га жакыны айыл жергесинде жашайт. Көпчүлүк элеттиктер айыл чарбасы менен алектенет. Карасуу районунун Кызылкыштак айыл өкмөтүнө караштуу Ишкабан айылынын тургундары жергиликтүү бийликке нааразычылык билдирип чыгышты. Жашоочулардын айтымында Бекмамат Осмонов көчөсү менен Ишкабан айылынан кире бериш жериндеги уна жолдо жол кырсыгы көп катылат. Анткени көчөлөрдүн кесилишине тийиштүү жол белгилери коюлган эмес. Ошондой эле аталган кесилишти бириктирип турган көпүрөнүн эскилиги жеткен. Учурда көпүрө кулап кетүү коркунучунда турат. Бул Ишкабан айылы менен Бекмамат Осмонов көчөсүн бириктирип турган көпүрө. Шаар четинде жайгашкан бул жолдо унаа тынымсыз каттап турат. Ишкабан айылынын тургундары үчүн бул кесилиш бир топ эле кооптуу. Негизги чоң жол менен айылга кире бериш жердеги кесиличте эч кандай аралык жок. Ошондой эле тийиштүү жол белгилери дагы коюлган эмес. Өмүрбек Бекназаров бул жерде кырсык күн алыс катталып тургандыгын айтып, Ишкабан айыл башчысына нааразы болду. Бирөөлөр тазалап калбайчы, а мына жерде адамдын өмүрү күрөшөт атака. Сиз үчүн окшогонду мына общий мына аял кишилер турат. Бизге айтың, биз топтолойлу бара турган жерге барайлы. Өтө кооптуу поворот. Бул жерге давным-давно светофор коюш керек. Кайсы жердеги Карасуудагы, Карасуудагы, Телмандагы бир кире бериш, бак Өзбекстан жакка өтүп кеткен эмне деген айыл эле? Ошол жерлерге коюп атат. Ал жерге арана бул жерге Баткен, Тажикстан полный кеткен жер. Мынал жерден почти бир 3-4 күндүн ичинде ар күнү авария болот. Кышы, жазы дебей, мына жерге машинага суусу менен жаш балдар түшүп калган мезгилдер болгон. Биз мына Блиартныйда, чайканада болгон балдар чыгып
су боюнча спасать этип жүргөн күндөрүбүздө болот да. Ар 3-4 күн сайын болот ондай кагылышчы, кырсык. Ишкаван айылынан шаар ичиндеги мектепке барган окуучулардын жол коопсуздугу негизги маселе. Алардын катарында Айнура Рахманованын дагы балдары бар. Айтымында күн сайын бул жерден өткөн балдарына жолдон сак болуусун эскертип турат. Анткени кесилишке жакын жайгашкан чоң жолдо унаалар катуу ылдамдыкта жүрөт. Айнура Рахманова бул кесилиште жок дегенде балдар үчүн белги болушу зарыл дейт. Ошондой эле эскилиги жеткен көпүрө качан урап түшөт деп тынсызданат. Учурда көпүрөнү пайдалануу мөөнөтү бүтүп үстүн жана эки четинен жарака пайда болгон. Буга чейин көпүрөдөн сайга түшүп кеткен унаалар көбөйлө болгон. Мына пешком келе бердейин десек тротуар жок баскангач. А мына жерден кыштын күн азында кыш келет деп биздин кыжаат болгонбуз. Ушунчадан бери эметип келебиз. Эми элдин баардыгы сүйлөп коюп жүрө берет экен. Биз ушуну алып чыгайын дедик да. Мына мындай маршруткалар токтогондо балдарыбыз арыкка түшүп кетет экен. Тротуар жок басканга маршруткалар болсо акырын түшүп атса айдап кетет экен. Түшөлөң деле айдап кетти дейт да. Маршруткалар деле мына бурулуп атканда мындай өзүбүз деле келе атканда мындай эли бурулушат да, мындай арыкка түшүп кетейин дейт. Анан жөнөкөй жеңил машиналар түшүп кеткен кантип маршрутка түшпөсүн? Адам толо болсо түшүп деле кетиши мүмкүн да. Жолдон кыйналып атышат. Маршруткадан бул жагынан түшсө, нар жагынан келип машина уруп кетет. Нар жагы көрүнбөйт. Анан өзүбүз балдарыбызга тайындайбыз. Маршруткадан түшкөндөн кийин туруп тургула. Бул жакта арканда келе аткан машинаны көрбөй каласыңар деп күндө тайындап, балдарыбызды Аллага аманат деп мектепке барып келгенче Кудайдан тилеп турабыз ушу. Ишкаван айылынын башчысы Өсөр Абдазимов жашоочулардын айткандарын четке какпайт. Аталган кесилиште кырсыктын көп болгондугун, ошондой эле көпүрөнүн кооптуу абалга жеткендигин моюндады. Бул көйгөй боюнча айыл башчы Кызыл Кыштак айыл өкмөтүнө кайрылгандыгын да билдирди. Айыл өкмөтү дагы рахмат, неме кылып туруп акчаны бөлүп беришке неме кылды. Бирок мына 2019 планга кирбей калгандык үчүн 2020 планга өттү да. Мына азыр колунда мен сметасы турат. Сметада общий көпүрөнүн эмеси 1,112,000 болуп түзүлүп атат. Бул баягы чекесинде жазылыш, мына Ишкаван айылынын аталышы менен болуп. Эми онун ичинен 800,000 ушунун өзүнүн көпүрөнүн расширениясы. Көпүрө бир эле убакта кеңейет жана мына чекесиндеги полосалардагы чызылып туруп, мисалы үчүн 3 машина келгенде, катар өткөндө ортодо бир машина туруп калса, ошо айланы өтүп кеткенге нар жагынан да шарт түзүлөт. Ишкаван айылынын башчысы көпүрөнү оңдоо жана тийиштүү жол белгилерин коюу 2020 жылы ишке ашарын билдирди. Бирок бул 2020 жылдын кайсы айында башталары азырынча белгисиз бойдон калууда. 18 декабрь эл аралык мигрант күнү. Мигранттардын өлкөгө которуп жаткан акчалары мамлекеттин экономикалык, социалдык өнүгүүсүнө салымын кошуп жатат. Ош шаарында эл аралык жумуш жарманкеси өтүп, каланын жаштары чет өлкөдөгү мүмкүнчүлүктөр менен таанышты. Ошондой эле мигрант кечи бүгүн эртең аталышында эл аралык форум уюштурулду. Форумга жергиликтүү бийлик өкүлдөрү, иш берүүчүлөр жана эл аралык уюмдардын өкүлдөрү катышты. Расмий маалыматтарга караганда чет мамлекетте иштеп жүргөн кыргызстандык мигранттардын саны 900,000 чукул. Кененирээк кийинки материалда баяндалат. Эл аралык бош орундар жарманкесине каладагы жаштар, жогорку окуу жайлардын студенттери катышып, чет өлкөгө мыйзамдуу иш орношу боюнча маалыматтар менен таанышты. Жарманкеге 16 мамлекеттен 40 ашуун жумуш берүүчү компания өз мүмкүнчүлүктөрүн сунуштады. Шаарда эл аралык жумуш жарманкеси алгачкы жолу уюштурулуп жатат. Жарманкенин негизги максаты адам сатууга, кулчулукка бөгөт коюу жана жаштарды иш менен камсыздоо. Кыргыз өлкөсүнөн кеткен мигранттарды легалдуу жумуш менен камсыздоо үчүн көптөгөн сүйлөшүүлөр жүрүүдө. Бүгүнкү күндө жарманкеге катышкан биздин жарандар түздөн түз жумуш берүүчү менен аңгемелешүүгө мүмкүнчүлүк түзүп берип атабыз. Анткени Россия Федерациясынан, Болгариядан, ошон менен бирге Кореядан, Түркиядан түздөн түз жумуш берүүчүлөр келип атат. Жалпысынан айтканда 16 мамлекеттин жеке менчик менен биргелешикте иштеген иш чаранын ичинде 16 мамлекетте жумушка орношууга мүмкүнчүлүк түзүп, элге жайылтуу максатында бул иш чара өтүп атат. Нурзада Ахматова келерки жылы каладагы жогорку окуу жайлардын биринде окуусун аяктап жатат. Нурзадайым атайын жарманкеге чет жерден жумуш издөө үчүн келип, жаштар үчүн чет өлкөдө көптөгөн мүмкүнчүлүктөр бар экенин билди. Ошондой эле ар бир миграцияга чыккан жаран өз укуктарын билүүсү зарыл экендигин кошумчалады. Бул жерде
студенттер үчүн эң жакшы мүмкүнчүлүктөр берилиптир. Себеби бардыгы документалдуу. Эгерде жумуш издеп ушундай бир кыйынчылыктар болуп жаткан болсо, бул мен үчүн дагы башка студенттер үчүн дагы жармакеге катышкан бардык жарандар үчүн чоң мүмкүнчүлүк болуп турган чагы. Андан соң белгилүү датага карата мигрант кече бүгүн эртең аталышында эл аралык форум уюштурулуп, облустун бардык региондорунан өкүлдөр чакырылган. Форумда чет жерде иштеп жүргөн мигранттардын жашоосу талкууланып, алардын укугун коргоо боюнча мамлекет тарабынан бир катар иштер жасалганын тийиштүү өкүлдөр билдирди. Өлкө адам укуктары жана бардык мигранттардын негизги эркиндигин сактоодо эл аралык уюмдар менен тыгыз кызматташууну күчөтүүсү зарыл экендиги белгиленди. Форум өтүп жатат, мигрант кечеки, бүгүнкү жана эртеңки деп. Бүгүнкү болуп аткан Кыргызстандагы миграциялык абал жөнүндө буга өкмөт чоң олуттуу көңүл буруп жакында билесиздер, мынал былтыркы жылы мекендештер форум баягы президенттин алдында биздин сырттагы мекендештерди колдоо боюнча кеңеш түзүлгөн. Кеңештин алкагында чоң жыйын болуп өткөн, биринчи жыйын болуп өткөн. Расмий маалыматка караганда учурда чет мамлекеттерде иштеп жүргөн кыргызстандык мигранттардын саны 900 миңге чукул. Анын 700 миңге жакыны Орусияда эмгектенүүдө. Мындан тышкары Туркия, Дубай жана АКШда кыргыз мигранттары көп. Бүгүнкү күндө биздин жарандардын сабаттуулугу мурда караганда бир аз көтөрүлгөн. Бул боюнча көп жумуштар жүрүп жатат. Социалдык тармактарда мобилдик тиркемелер аркылуу башка биздин өткөргөн көп иш-чаралар бар. Бүгүнкү күндө биз миграцияга бараткан, анан мына силер билесиздер, Евразиялык экономик аймак түзүлгөндөн бери биздин жарандардын укугу ал жерде көп мындай кошумча укуктарга ээ болгон да. Жумушка уруксат алуунун кереги жок, акча төлөп патент алуунун кереги жок. Башка ушундай ошол барган өлкөдөгү жарандардын укугу менен бирдей эле эмгек укугуна ээ биздин жарандар. Акыркы учурларда чет өлкөгө барып кулчулукка кабылып жаткан жарандардын саны көбөйүүдө. Алардын көпчүлүгү чет мамлекетке мыйзамсыз иш издеп кеткендер. Миграция кызматынын маалыматында өткөн жылы чет өлкөдө 175 кыргыз жараны кулчулуктан куткарылган. Алардын көпчүлүгү кыз келиндер. Ал эми куткарылган жарандардын ичинен 10го жакыны гана укук коргоо органдарына кайрылып, 10 кылмыш иши козголгон. Бирок эл аралык уюмдар кулчулукка кабылган мигранттардын баары эле укук коргоо органдарына кайрылбай тургандыгын айтышты. Көбүнчөсү Кыргыз Республикасынын жарандары өзүнүн укугун толугу менен коргой албашпайт да. Мисалы үчүн мыйзамсыз миграция жана адам сатууга дуушар болгон адамдар Кыргыз Республикасында укук коргоо органдарына кайрылып мындай өзүнүн укугун коргойт да. Бул кылмыштуулук мындай жашыруун формада өтөт да. Көбүнчөсү мисалы үчүн башка мамлекеттерде сексуалдык эксплуатацияга дуушар болгон биздин келин кыздар эч качан мамлекет органдарга кайрылбайт, анткени ал өзүнүн статусун жарыялабайт да. Ошондуктан эң негизгиси биздин максатыбыз ушул калк арасында мындай толук түшүнүк берүү, мындай маалыматты жеткирүү жана болгон келип чыккан ушул проблемаларды талкуулоо болуп эсептелет. 1990 жылы 18 декабрда эмгек мигранттардын жана алардын үй бүлөлөрүнүн укуктарын коргоо үчүн эл аралык конвенция кабыл алынган. Адам укуктары менен бардык мигранттардын негизги эркиндигин сактоодо мындан аркы күч аракеттерди күчөтүү муктаждыгы бар. Өлкө мигранттарга коопсуз жана мыйзамдуу түрдө иштөөсүнө шарттарды түзүп берүүдө, башка өлкөлөр менен келишимдерди кабыл алууда. Ошентип бир жума да артта калды. Өткөн күн тарых боюнча калды. Азыр сиздер жума ичинде маанилүү деп топтолгон жаңылыктар топтому менен таанышып алыңыздар. Дүйшөмбү, президент уран казууга каршы мыйзамга кол койду. Мыйзам 31 октябрда жогорку кеңеште кабыл алынды. 8 кабаттан боюн таштаган кыз каза тапты. Окуя таңга маал Бишкек шаарында болгон. 10 жылдан бери гаражда баш калкалаган Ражап Абдыкаров 90го чыккан карыя Боорукердик үйүнө баруудан баш тартууда. Шейшембе, президент Сооронбай Жээнбеков Сауд Аравиясында болгон расмий визитинин алкагында Эр-Рияд шаарына кыргыз элчилигинин имаратынын жаңы комплексинин ачылыш аземине катышты. Чүй облусуна караштуу Ысык Ата районунда героиндин ири партиясы табылды. Унаны башкарып бара жаткан 33 жаштагы жарандын баштыгынан 63 килограмм 140 грамм героин табылды.
Жогорку кеңештин эл аралык иштер, коргоо жана коопсуздук боюнча комитети Кыргыз Республикасынын Малайзиядагы атайын жана ыйгарым укуктуу элчиси кызмат ордуна сунушталган Азимбек Бекназаровдун талапкерлигин жактырды. Кыргыз-тажик чекарасында кайрадан чыр чыкты, 6 адам жаракат алды. Москвада мекендештерин тонуп жүргөн топ кармалды. Алар ишкердүүлүк кылган кыргыз жарандарын коркутуп тонуп жүрүшкөн. Мигранттардын эл аралык күнү белгиленди. Ош шаарында мигрант кечээ бүгүн эртең аталышындагы эл аралык форум уюштурулду. 19 декабрь, бейшембе, карызы жок деген справканы алуу автоматташтырылып, бизнес өкүлдөрү 18 миллион сом үнөмдөй алышты. Өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков, мамлекеттик технологиялар жана байланыш мамлекеттик комитетинин төрагасы, өзүнүн кеңешчиси Дастан Догоевди кабыл алды. Ош шаарынын жолдорун оңдоого республикалык бюджеттен 100 миллион доллар бөлүнөт. Бул туурасында өкмөт башчы Мухаммедкалай Абылгазыев Ош шаарындагы Аскар Шакиров көчөсүнүн ачылыш салтанатында билдирди. Эми Россиядагы кыргыз жарандары 150 000 рубльга чейин которо алышат. Буга чейинки акча которуудагы чектөөнүн көлөмү көбөйтүлдү. 20 декабрь, жума. Компьютер жарылып, 15 жаштагы өспүрүм бала каза тапты. Анын денесинин көп бөлүгү күйүп калган. Эл аралык террористтик топтун мүчөсү башка өлкөнүн жараны кармалды. Ал тергөө абагына киргизилди. Ош шаарында ипотекалык үйдүн курулушу 3-чү кабатка жетип калды. Курулуштун сапаттуулугу атайын техникалар менен текшерилди. Жараткан жерге бизге тынчтык, элибизге бакубат жашоо насип этсин. Сиздер узап бараткан жуманын негизинде жана окуяларына себеп салган апта маалыматтык программасы менен тааныштыңыздар. Берүүнү мен Адыл Акжылуулу алып бардым. Ар дайым амандыкта жүз көрүшөлү, саламатта калыңыздар.